Кутмандуу кечиңиздер менен түз эфирде кабарлардын жыйынтыктоочу чыгарылышы менен таныштырып, студияда Дина Досумбетова. Алгач бүгүнкү күндүн негизгиделген окуяларынын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Кыргызстанда КМШга мүчө мамлекеттердин башчыларынын саммити өтүп жатат. Көчмөн оюндары жогорку деңгээлде уюштурулганы бааланып жатат. Бирок өлкө башчынын расмий тилде сүйлөгөнү кытайлык кыргыздардын кайрылуусуна себеп болду. Ашы орыс тилинде болуп кеттирим, шуга өзгөртүп тил жаатына көңүл буруп кетсеңер деген өтүнүчүм бар, башка пикирим жок. Оштун Алмалык айылынын мектеби кооптуу. Имарат 3 жылдык мөөнөткө берилген. Азыр ага 39 жыл болду. Мыйзам жооп бербей атат. Жер биздики эмес болгондугунан биз шаар мэрия муниципалитет аякка мектеп курганга мүмкүнчүлүгү жок. Сузактагы көчкү коркунучунда деп жабылган мектеп быйыл да иштей баштады. Күзгү чакыруу биринчи агымда Ош облусунан 50 жоокер жөнөп кетти. Армияга чек араны автомекенди коргоону барып атабыз. Бишкекте көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкө башчыларынын саммити өтүп жатат. Ага Кыргызстан, Орусия, Армения, Азербайжан, Казакстан, Тажикстан, Беларус президенттери катышууда. Күндүн биринчи жарымында КМШнын тышкы иштер министрлери кеңешинин жыйыны болду. Андан кийин аларча мамлекеттик резиденциясында мамлекет башчылар жыйынга чогулушуп, КМШнын болочогу, экономика, маданий, гуманитардык багытта өз ара кызматташтыкты арттыруу маселесин талкуулашууда. Учурда Кыргызстан КМШга төрагалык кылып жатат. Шериктештик 1991 жылы түзүлгөн. Бишкек саммити уюмдун 25 жылдык мааракесине туш келүүдө. Саммитте 283 журналист чагылдырат, алардын 175-и чет элдик маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Кытайлык кыргыздар президент Алмазбек Атамбаевка кайрылуу жолдошту. Анда өлкө башчынын дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ачылышында расмий тилде сүйлөгөнүнө нааразычылык айтылган. Анткен менен Атамбаев алгач кыргыз тилинде сүйлөгөн болчу. Бул тил мыйзамына чын эле каршы келеби? Деги эле мамлекеттик иш-чараларда кыргыз тилинин орду кандай болуп жатат? Нуржамал Баргыбаева сөз кылат. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюну бул иратта Кыргызстанда өткөрүлүп, ачылышы 3 сентябрга белгиленген. Анда Алмазбек Атамбаев көчмөндөрдүн тарыхы, оюндардын өзгөчөлүгү боюнча мамлекеттик тилде, андан соң расмий тилде сүйлөп, иш-чараны ачып берген. Наших гостей это способ узнать новое, увидеть радушие кыргызского народа. Поэтому в программу фестиваля включены не только спортивные состязания, но и знакомство с бытом, образом жизни, традициями, искусством и философией кочевников. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына 61 мамлекеттен спортчу жана коноктор келди. Алардын катарында Кытайдын Кызыл Суу автономдуу облусунан келген Кадыр Касым жана Токтайым Адемилер болгон. Алар көчмөндөр оюндарына жогорку баасын беришти. Бирок өлкө башчынын расмий тилде куттуктоосу шарт эмес эле дешүүдө. Ашы орус тилинде болуп кеттирим, шуга өзгөртүп тил жаатына көңүл буруп кетсеңер деген өтүнүчүм бар, башка пикирим жок. Көчмөндөр оюнда ошо орус тилинде баштык. Аңар өз тилинде, ошо орус тилинде сүйлөдү. Биз тарапта өзүнүн кыргызча тилинде сүйлөдү. Ал эми кыргыз тилчи Мастура Шарипова бул пикирлерди сабак катары кабылдоо керектигин билдирди. Жана мындай дүйнөлүк деңгээлдеги иш-чараларда расмий тилде сүйлөөнүн зарылчылыгы жок деген ойдо. Анткени мамлекеттик тил республиканын өзөгүн түзүп турат дейт ал. Белгилүү бир инсандар гана ошол расмий тилди кабыл алып түшүнүп калбаса, негизинен аларга которуу жолу менен айтылып аткандан кийин бул расмий тил ошондой жерлерде, чоң салтанаттарда мамлекеттик тилде гана сүйлөп, аны өзүнүн ар бир улуттун өзүнүн тилинде которуп берүүнү мен туура көрөм дагы. Расмий тил акырындап бул биздин мамлекеттик тилибиздин катарынан өзүнүн ордун бошотот деген чоң ишенимде айтылам. Расмий анын ичинен дүйнөлүк деңгээлдеги иш-чаралардагы жетекчилердин кайрылуусу маанилүү маселе. Анда биринчи мамлекеттик, андан соң расмий тилде сүйлөө керек. Бул тил мыйзамында да каралган. Бирок ачылыш майрамдык кечелерде ал талаптар аткарылбай калып жатат. Айрым бир учурда жетекчилерибиз же болбосо башка биринчи мамлекет тилде билдирген учурлары көп эле кезигет. Бирок кээ бир учурларда шартка жараша балким отурган аудитория жалпы ар түрдүү улуттардан болгондугуна байланыштуу расмий тилде кайрылган учурлар кезигет да. Жетекчилердин мамлекеттик
мамлекеттик тилдеги кайрылуулары алардын тил сабатынан да көз каранды дешет адистер. Ал эми башка коңшу өлкөлөрдө өткөрүлгөн иш-чараларда мамлекеттик тилинен башка тилде кайрылуулар жасалбайт. Нуржамал Баргыбаева, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Кыргыз Республикасынын тил мыйзамына ылайык өлкө башчы, жогорку кеңеш депутаттары жана өз алдынча башкаруу органдары мамлекеттик тилди билиши зарыл. Ошону менен катар эле коомдук, саясий жана расмий иш-чараларда кайрылууларды кыргыз тилинде сүйлөшүү милдеттендирилген. Нуржамал, айтсаңыз, талаптардын аткарылышын көзөмөлдөгөн орган барбы? Аны бузган учурда жетекчиге кандай жоопкерчилик тартылат? Кошумчалай кетсем, республикалык деңгээлдеги иш-чараларда расмий тилде дагы кайрылуу жасоого болот. Бул Кыргыз Республикасынын тил мыйзамынын 11 беренесинде көрсөтүлгөн. Эгерде мамлекеттик тилде кайрылуу жасалбаса, синхрондук которуулар менен толукталышы зарыл. Мындай талап аткарылбаса, мыйзам бузуу болуп саналат. Муну Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жана тил комиссиясынын кызматтары иликтеп, мыйзам бузуу сунуштарын жиберишет. Адина. Рахмат, Нуржамал. Ош шаарынын Алмалык айылында билим берүү кооптуу мектепте жүргүзүлүп жатат. 39 жылдан бери кызмат кылып келе жаткан мектеп 3 жылдык мөөнөткө курулган экен. Убактылуу тургузулгандыктан анын баары жыгачтан курулган. Ошондуктан ЭКТ инспекциясы мектептин жетекчилигине бир канча ирет эскертүүлөрдү берип келген, бирок ага карабастан азыркы учурда дагы окутуу жүрүп жатат. Алардын абалы менен кийинки материалдан тааныша аласыздар. Кооптуу мектепте окуп жатканын билбеген өспүрүмдөр мынтип бейкапар олтурушат. Анткени менен бул мектептин жараксыз абалга келгенине дээрлик 36 жыл болуптур. Шаардан 25 километр алыстыкта жайгашкан айылдын тургундары болсо, кооптуу экенине карабай, мына ушул имаратка балдарын жөнөтүүгө аргасыз. Биздин мектеп кооптуу, себеби баардыгы өрт чийип кетсе өрттөн кетет. Биздин мектеп жыгачтан тургузулган. Биз өкмөткө жаңы мектеп куруп беришине суранабыз. Биз шаарга барып окушка турмуш тиричилигибиз анча туура келбейт. Имарат 1977 жылы жыгачтан тургузулуп, 3 жылдык мөөнөткө пайдаланууга берилген. Мөөнөтүнөн 10 эсе көп жыл кызмат кылган кооптуу мектепте азыр кадимкидей окутуу жүрүп жатат. İçki literatürel plitalar жана сырткы literatürel plitalar. Биринчисин окучу. Мисалы башка имараттарда кирпичтен же бетондон курулса, бул жыгачтан жасалган да. Муну ошол дубалын баштап күйө баштайткан урап түшөт. Ошон үчүн мындай жыгачтар тем более мына 39 жылдан бери кургап бүтүп, аябай отто күйө турган болуп турган абалы да. Ошон үчүн бул мындай өрт кокусу боло турган болсо, бул имараттар жарым саат ичинде күйүп бүтүп калат. ЭКТ инспекциясынын өкүлдөрү мектепте өрт коркунучу курч дешет. Жалаң жыгачтан курулган имарат өрт өчүрүүчүлөр Алмалыкка жеткиче күйүп бүтөт. Айылда болсо агын суу эмес, ичүүчү таза суу да жок. Мындай абалдар болгон. Мисалы 2010 жылы Жалал Абад областында Толук деген жерде ушундай финский дом чагылгандан өрт кокустугу болуп, ал жер 100 км алыс болгондуктан өрткө каршы кызматтага барган эмес. Барганга чейин эле баары өчүп күйүп калган, бүт фундамент калган. Мындан чоң имарат. Бул имарат деле куду ошондой. Мектеп жетекчилиги жаңы имаратты куруу боюнча долбоорду даярдап, акча бөлдүрө албай убара. Каражатка көз каранды болуп турган жетекчилик жер маселесин да чечкен. Азыр эски мектепти оңдоп түзөп, болушунча коопсуздук эрежелерин сактап жатабыз дейт. Кантсе мектептин кооптуулугу курч. Биз эми 1 гектар жер мектептин жери. Биз кааласак ушул жерге деле сала беребиз. Биздин ушул титулдук баракчага 2017 жылы быйылкы жылга пландаштырылган да. Алмалык орто мектебинин жетекчиси келерки жылга жаңы имарат курабыз дегени менен бийлик аны планга киргизе элек. Буга Алмалык айылынын эли шаарга Жерен Окат районуна караганы маселе жаратып жатыптыр. Ошол эле мисалы мектепти алса, ошол мектеп аварийный абалдагы мектептин ордуна ошол эле ордуна аны бузуп туруп жаңыдан курайын дегенде мүмкүнчүлүк болбойт. Түшүнөсүзбү? Мыйзам жооп бербей атат. Жер биздики эмес болгондугунан биз шаар, мэрия, муниципалитет аякка мектеп курганга мүмкүнчүлүк жок. Мисалы эң башкысы мына долбоор, проект жасаганга мүмкүнчүлүк жок. Ошол УКС аркылуу, ошо башкарма аркылуу, ошо шаардын бюджеттик акчаларды аякка жумшаганга мыйзам жол бербей атат. Алмалык орто мектебинде 200-гө жакын окуучу билим алат.
Мектеп жетекчилиги тарабынан түзүлгөн 250 орунга ылайыкташкан заманбап мектепке 65 миллион сомдун тегерегиндеги акча керектелет. Айылга социалдык объектилерди курууда ноокаттын карамагындагы жерлерди документтештирүү маселе жаратат. Адина Дусумбетова, Шахрух Эминжанов, ынтымак. Ал эми жер көчкүдөн кийин кооптуу деп жабылган Сузактын Алмалы Булак айылындагы мектеп кайрадан ишке кирди. Окутууга кайра уруксат берилишине айыл тургундарынын өтүнүчү себеп. Себеби Алмалы Булактыктарды коопсуз жайга көчүрүүгө жер карала электигине байланыштуу окуучулар башка мектепке баруусуна кыйынчылык жаралат. Ошондуктан мектеп ачылып, окуу жарыяна жүргүзүлүүдө. Көчкү коркунучунда турган мектепке кабарчыбыз Кылымжан Азамат кызы дагы барып келген. Үстүбүздөгү жылдын 27 апрелинде болгон Алмалы Булактагы көчкөгө байланыштуу бул жердеги тургундардын баарысы жана мектеп дагы башка айылга көчүрүлгөн болчу. Бирок мындагы жер маселеси чечилбегендиктен улам кайрадан жаңы окуу жылында бул мектеп өз ишин баштады. Окуй берер балдарыбызды үмүт кылып атабыз, Алладан тилеп. Башка айылдарда мектептер бар, алыста. Кантип барат балдарыбыз. Кандаш уруктукун алса батпайт экен. Мына көбү талаалап кетти, окубай калганы болду балдардын. Көп окубай калды балам, талада баары. Алмалы Булактагы номер 76 Ажимат Матыев атындагы орто мектептеги окуучулар Кошуна Акчалуу айылындагы мектепке көчүп өтүшкөн. Бирок ал жака барып келүү алыс болгондуктан ата-энелер кайрадан тийиштүү тараптардан мектепти ачып берүүнү суранышкан. Не билем башка мектепке барам деди, барганга алыс болуп атат, интернатка жаткызыш керек же. Анан алар биз менен үйрөнүп калган көнбөйт. Мектеп көчкөгө байланыштуу жабылып калганына байланыштуу биз дагы окуучулар ар кимибиз ар жака таркап кеттик. Мен дагы өзүм Жалпаттагы пет коллежге тапшыргам. Ал жерден кайра бул жак мектеп ачылгандыктан ал жерден чыгып бул жака келдим. Былтыр биз 17 окуучу болчук, быйыл 15 окуучубуз, 2 окуучу жок. 2 окуучу башка мектептерге кетти шартка байланыштуу. Мектеп мындан ары иштебейт деген чечимге таянышып, окуучулар ар кайсы жактарга тарап кетишкен. Айрымдары кошуна мектептерге кетсе, жогорку класстын окуучулары колледж, лицейлерге тапшырышкан. Көпчүлүк окуучулар, ата-энелер мүмкүн ачылбай калышы мүмкүн деген максатта балдарын башка жактарга берип жибергендер бар экен, алар алып келип атат. Калган балдарыбыз болуп отуруп, быйылкы окуу жылында 162 окуучу болуп бүткөн болсо, азыркы учурда 154 окуучу окуп жатат мектепте. Мектептин өзүнүн турган жеринде кооптуу жерлери мындай жок эсе, элдин жашоо мектептен жогору жагы ушул айылдарда кооптуу жерлер бар да, эгер булар көчө турган болсо, мектепке чейин жөнүнө барат да. Ошон үчүн мектепти дагы кооптуу деп ушактардан бери эсепке алабыз да. Апрелге чейин деп көчмө комиссиянын немеси менен чечими менен ушуну чыгардык. Мектепте окууга уруксат 2017 жылдын апрель айына чейин берилген. Апрелден кийин окуучулар кайрадан кошуна мектептерге окууга барышат. Алмалы Булакка мектеп куруу үчүн жер маселеси чечилсе, кийинки жылдан жаңы имарат куруу пландалууда. Кылымжан Азамат кызы, Шайыр Зайырбек уулу, Ынтымак, Жалал Абад облусу. 15 сентябрь демократия күнү. Бул тууралуу эл аралык миграция уюму маалымдады. 2007 жылы 8 ноябрда башкы ассамблея Бириккен Улуттар уюмуна 15 сентябрь демократия күнүн белгилөө сунушун киргизген. Бул күндү белгилөөнүн негизги себеби коомдогу баалуулуктарды сактоо жана дүйнө элинин эркиндиги өз колунда экендигин жайылды. Учурда парламенттик кеңеш өз ишмердиги менен эл аралык демократия күнүн дүйнөнүн 162 мамлекетине жайылтуу максатын көздөп жатат. Эми болсо чыгарылышыбызды дүйнөлүк жаңылыктар улантат. Филиппиндин президенти миңдеген кишилердин өлүмүнө шектелип жатат. Тагыраак айтканда, Родриго Дутерте маңзат сатуу чөйрөсүнө байланышкан болушу мүмкүн деген айып тагылып жатат. Асел айтсаңыз, бул боюнча иликтөө иштери башталдыбы? Эмне үчүн өлкө башчысына мындай оор кылмыш күнөө тагылып жатат? Ооба, териштирүү башталды. Ал эми иликтөө толугу менен аягына чейин чыга элек. Президенттин айыпталып жаткан себебине токтолуп турган болсом, анткени кармалган кылмышкер ошол бардыгын президенттин буйругу менен жасаганын мойнуна алган. Алдында мына ушул жана башка дүйнөлүк жаңылыктар менен тааныша аласыздар. Студияда мен Асель Бусурманкулова, саламатсыздарбы?
Филиппиндин президенти Родриго Дутерте миңдеген кишилердин өлүмүнө түздөн-түз катыштыгы бар болушу мүмкүн деп айыпталууда. Бул тууралуу Сенаттык отурумда Давао шаарынын мэри билдирген. Анын айтымында мындай маалымат маңзат сатуу чөйрөсүнө байланышкан иликтөө иштеринде маалым болгон. Маалымат маңзат сатуу чөйрөсүнө байланышкан иликтөө иштеринде маалым болгон. Анда белгисиз жагдайларда каза болгон миңдеген кишилер, алардын арасында бийлик өкүлдөрү да болгон. Иликтөөнүн жүрүшүндө колго түшкөн жалдама кылмышкер барын өлкө башчы Дутертенин буйругу менен жасаганын мойнуна алган. Ал өз көрсөтмөсүндө Родриго Дутерте түзгөн кылмыштуу топтун мүчөсү экенин, ошондой эле 25 жыл аралыгында анын буйругу менен адам өлтүрүп жүргөнүн ачыктаган. Азыркы тапта бул боюнча иликтөө иштери толугу менен аягына чыга элек. Узбек Энерго 1 октябрдан тарта калк үчүн электр энергиянын тарифи кымбаттай турганын билдирди. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат булактары кабарлады. Компания билдиргендей, тарифтердин жогорулашы отун энергетикалык ресурстардын басым өсүшү менен байланыштуу. Алардын наркы дээрлик 5% көтөрүлгөн. Натыйжада көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары үчүн жаңы тариф 1 киловатт саатына мурдагыдай 182 сум эмес, 191 сумду түзүп калат. Электроплиталар менен жабдылган жеке турак жайлар үчүн баа 95,5 сумга бааланат. Өлкөдө акыркы жолу электр энергиясынын наркы ушул жылдын апрелинде кымбаттап, өсүш 9% түзгөн. Аргентинада фермерлер наразычылык акциясына чыгышты. Бирок алар башаламандыктарды жаратып, тартип сакчылары менен тирешпестен элдерге бекер жашылча жемиштерди таркатып жатышат. Мындай кадамы менен коомчулуктан бийликке биргеликте кайрылуу үчүн жардам сурап жатышат. Алардын талабы айыл чарба тармагын жакшыртып, колдоо көрсөтүү. Аргентинанын борборунда чыныгы дүрбөлөң, анда көчөдөгүлөргө бекер жашылча жемиштер таркатылып, чоң кезек күтүүлөр жаралды. Бирок бул кайрымдуулук иши эмес, наразычылык акциясы. Мындай кадам менен фермерлер коомчулуктан жардам сурап кайрылышууда. Буэнос-Айреске өлкөнүн ар тарабынан фермерлер келип, элдерди айыл чарба шарттарын жакшыртып берүү үчүн бийликке кайрылууга жардам сурап чакырышууда. Мында жалпысынан 20 тонна жашылча алып келинген, баарын элге таратуу үчүн. Дүкөндөрдөн сатып алууга шарты болбогон тургундар үчүн мындай акысыз жашылча жемиштер кубаныч тартуулады. Азыр менин жумушум жок. Мындай жашылчаларды сатып алууга мен сыяктуу жумушсуздардын капчыгы жол бербейт. Баалары абдан кымбат. Фермерлер продукциялардын баасы төмөн болуп, эмгектери акталбай жатканына нааразы. Сатуудан түшкөн киреше эч нерсеге жарабайт деп билдиришет. Фермерлерге колдоо көрсөтүү зарыл. Аларда талыкпай эмгек кылып жатышпайбы? Эмне үчүн ортодогулар көп киреше таап, мээнет кылгандар болбогон тыйынды кармап калуусу керек. Наразычылык акциясын профсоюз уюштурган. Ага катар эле бийликтен майда өндүрүштүк ишканаларга да кредиттик колдоо көрсөтүү системасын киргизүүнү талап кылышууда. Чилинин 90 жаштагы Элена аттуу жашоочусу күн сайын бир топ аралга велосипед менен барып келет. Улгайган аял 2 дөңгөлөктүү тулпары менен ферма иштерин баарын бүтүрөт. Кошуналарынын айтуусунда Эленанын жашы бир топко барып калса да күчтүү аял деп баа беришет. Токсон жаштагы Чилинин жашоочусу күн сайын 30 чакырым аралыкты велосипед менен басып өтөт. Кемпирдин айтуусунда 2 дөңгөлөктүү тулпары анын досу болуп калган. Деген менен улгайган адамдын алыска велосипед менен чыгуусуна спортту сүйгөндүгү эмес, күнүмдүк жашоодогу муктаждыгы себеп болууда. Улгайган аял бир өзү ферма иштетет. Андагы продукцияларды жакын жайгашкан шаарларга сатып келет. Биз жашаган аймакта көп нерсеге сатууга болбойт. Жашоочуларда көп соода кыла беришпейт. Жумуртка жана сүт азыктарын коңшу аймактарга сатып келем. Елена 47 жылдан бери велосипед менен күн кечирип келүүдө. Велосипедсиз жашоом токтоп калгандай сезилет. Кече күнү Ренгого жөө барып, буттарым аябай ооруп калды. Велосипед тепкенде мен такыр чарчабаймын. Ал мага ыңгайлуу. 90 жаштагы аял дени сак, узак жашоонун сырында күн сайын кыймылда болуп турууга байланыштырат. Бир аз мурдараак электрдик велосипед алдым эле. Бирок досторум кыймылсыз жүрүп, каарып кетемин деп аны колдонбоону сунушташты. Ал эми бул велосипедде мен ар дайым педалды айлантып турамын.
Елена өзү жалгыз жашайт, ферманын иштерин да өзү бүтүрөт. Бирок ал өзүн жалгыз сезбейт, кошуналарын үй бүлөсүндөй көрөт. Анын жашында бул сыяктуу иштерди кылуу бул өтө чоң нерсе. Ал баарына жетишет. Бул аял чыныгы алтын адам десе да болот. Жашынын бир топко барып калганына карабай, Елена ферманы жана велосипедти таштабаймын дейт. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган дүйнөлүк жаңылыктар менен таныш болдуңуздар. Мен сиздер менен коштошом. Ал эми сөздү кайрадан негизги студияга узатам. Рахмат Асел. Мен болсо кайрадан жергиликтүү жаңылыктарга токтолом. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына Жалал Абад облусунан аттанган спортчулар бүгүн кайтып келишти. Байге менен кайткан спортчуларды жергиликтүү тургундар жана бийлик өкүлдөрү салтанат менен тосуп алышкан. Бул күнү Жалал Абадда жана Ош шаарында дагы кандай окуялар катталды? Алмаш Бараталиева даярдаган рубрикадан көрө аласыздар. Бүгүн Жалал Абад шаарынын киреберишинде бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына облустун атынан катышкан спортчуларды жана машыктыруучуларды салтанаттуу тосуп алуу азем өттү. Алыш күрөшү боюнча 100 кг салмакта мелдеште биринчи орунду Жалал Абад облусунун спортчусу ээлеген. Көчмөндөр оюндарында Жалал Абад облусунун спортчулары 1 алтын, 2 күмүш, 3 коло медальга татыды. Облустун атынан оюндарга Жалал Абад областынын ички иштер башкармалыгынан атайын багыттагы бөлүмдүн кызматкерлери, Жалал Абад шаарындагы Искак Разаков атындагы адистештирилген балдар жана өспүрүмдөрдүн олимпиадалык резервдик спорт мектебинин кыздары да катышып, байгелүү орундарды камсыздашкан. Жалпы бул алыш күрөш дүйнөдө өтө күчтүү болуп, ушул Иран, Түркменстан, Азербайжан, Пакистандарда, ушул Россияда өтө өнүгүп кетти. Ушул алыш күрөшүнөн ошон үчүн бир золото болуп калды. Калган спортсмендер ошо 2-3 место болуп калды. Бүгүн Ошто мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн сый тамак уюштурулду. Шахида коомдук фонду Ош облусунун бардык райондорунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды чакырышкан. Мындай саамалык 4 жылдан бери майрамдарда өткөрүлүп келет. Фонд 2004-жылы жардамга муктаж жарандарга ар тараптан колдоо көрсөтүү максатында түзүлүп, бүгүнкү күнгө чейин курамына 500 мүмкүнчүлүгү чектелгендер катталган. Алардын басымдуу бөлүгүнүн турак жайы жок, убактылуу батирлерде күн кечиришүүдө. Биздин миссия эмебиз жүрүшүбүз ушундай болду. Крик инвалида. Анан инвалид нуждается в жилье, турак жери жок майыптарыбызды деп биз конференция өткөрдүк. Анан бизге эмеден 6 ноябрь күнү Алмаз Атамбаев түз эфирде жооп берди. Биз деди майыптарга жер да бере албайбыз, дом да бере албайбыз деп айтты. Оштун Амир Тимур аймактык кеңеши түнкү жарыктар менен камсыз болду. Кечээ 15-сентябрда көчө жарыктарынын ачылышы болду. Ага Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев, шаардык кеңештин депутаттары, мекеме ишканалардын жетекчилери жана жергиликтүү тургундар катышты. Маалым болгондой 2015-жылы шаарда 12,5 километр жолду түнкү жарык менен камсыз болгон болсо, учурда бир аймактык кеңеште эле 12 километрден ашуун жолго түнкү жарык орнотулду. Быйыл 175 километр жол түнкү жарык менен камсыз болот. Ал үчүн жергиликтүү бюджеттен 50 миллион сом акча каражаты бөлүнүп, тендер аркылуу 42 миллион сомго энергияны үнөмдөөчү чырактар алынып келинген. Алар шаардын борбордук көчөлөрүнө орнотулуп, эскилери калаанын аймагындагы мурда жарыктандырылбаган көчөлөргө коюлууда. Ошонун негизинде Амир Тимур кичи шаарчасында жалпысынан 154 дана чырак жолду жарыктандырды. Кудай буйруса, дагы мындан дагы жакшы мындай бир иш пландарыбыз бар. Шаарыбызда 600 көп кабаттуу, 640 көп кабаттуу үйлөр бар. Ошолордун эмки жылы Кудай буйруса, мына ушул жылдын аягында баштайбыз. Эмки жылда толугу менен үйлөрдүн алдыны түнкү жарык менен камсыз кылабыз. Аскерге күзгү чакыруу башталды. Куралдуу күчтөрүнүн маалыматы боюнча быйыл кызматка өз каалоосу менен аттангандар көбүрөөк. Чакыруу ноябрь айына чейин өтүп, азыркы тапта алгачкы агындары жөнөп жатат. Биринчи бөлүктө Ош облусунан 50 жоокер кызматка жөнөп кетишти. Аларды узатуу салтанатына Алмаш Бараталиева дагы катышты. Аскерге сапарчыларга айтарым. Бүгүн аскердик кызмат өтөөгө аттанып жатышкан жаш жоокерлердин катарында Ноокат районунун Көкжар айылынын тургуну Руслан Калмаматов да бар. Ал аскердик кызмат өтөөгө өз каалоосу менен кетип жатат. Мекенди ар бир кыргыз атуулу милдеттүү түрдө коргошу керек. Мекен чегинде кызмат кылуу менин атуулдук парзым дейт ал.
Негизи эле ойлойм, ар бир жигиттин милдети бул барып армияда кызмат кылып, кызматын өтөп, ата мекенди коргош керек. Биз азыр чек ара кызматына кетип атабыз. Айтып коюшат го, если эме чек ара бул мамлекеттин жүрөгү деп коет. Чек ара тынч болсо, мамлекет дагы ар дайым тынч болот. Ар бир нерсе чек арадан башталат. Кудайым буйрса, ошол чек араны жакшы коргонго аракет кылабыз. Ош облустук аскер комиссарияты бүгүн жоокерлердин биринчи агымын аскерге жөнөтүүдө. 7 райондон 50 жаш жоокер кызматка аттанып жатышат. Кыргызстанды коргоп чек ара кызматкерлеринин катарын толуктоо алардын негизги максаты. Ушу өз калоом менен кыргыз элиме кызмат кылууга даярмын. Армияга чек араны ата мекенди коргоону барып атабыз. Ата мекенди коргоону кетип атабыз эми. Кыргызстанга кичине болсо салымыбызды кошуп, чек араны коргоп келели деп. Аскерге жөнөтүү салтанатына жоокерлердин ата-энелери жана жакындары келишкен. Бой жеткен уулдарыбызды мекен коргоого жөнөтүш биз үчүн сыймык дешет алар. Hardlık kılıp kaldım, mağuşağın çaldardasam menen baram. Tartınbay men, mamleket için işteyim menen. Ben özüm razımın, barıp eldi жерди korgop, adam bolup gelsin degen niyette. Balam özü de öz ihtiyar menen baram dep öz ihtiyar men ketip atat. Biz балдарды армияга жөнөткөн себеби бул ар бир кыргыз ата мекенди коргоого милдеттүү. Жөнөтүлүп жаткан аскерлер тобу күзгү чакыруунун биринчи агымы болду. Жоокерлер алгач 1 ай даярдыктан өтүшөт. Андан соң чек ара кызматына жөнөтүлөт. Бүгүн биз Ош областынын бардык районунан келген балдарды биринчи райондук медициналык кароодон өткөзүп, текшерип, тандап келип, кийин областтык чакыруу пунктуна келип, дагы бир жолу медициналык кароодон өткөзүп, анан аскер бөлүгүнө, мамлекеттик чек ара бөлүктөрүнө жөнөтүп атабыз. Абдыгапар уулу. Коровенко. Аскердик кызмат өтөөгө 18 жаштан 25 жашка чейинки балдар тартылат. Булгурактагы жарандар ушул жылдын октябрь айына чейин армияга жөнөтүлөт. Аскер кызматын өтөөдө ар бир жаран мекенге болгон патриоттук сезимдерин күчөтүүгө тийиш. Катардагы аскер, сержанттык курамдагылар үчүн аскердик кызмат өтөөнүн мөөнөтү 1 жыл. Алмаш Параталиева, Айбек Беделбеков, Ынтымак. Эми кезек спорт жаңылыктарында футбол боюнча Кыргызстан жаштар курама командасы Азия чемпионатында бүгүн биринчи оюнун өткөрөт. Азыр менин кесиптешим мына ушундай маалыматтарды алып келген. Жолдо айтсаңыз, биринчи беттеште Кыргызстандын командасы кайсы мамлекеттин курама командасы менен ойноп атат? Ооба, кече 15 сентябрда Индияда 17 жашка чейинки футболчулар арасында Азия чемпионаты башталды. Чемпионат кичинен танталма тура калган командабыз ийгиликтүү өттү. Бир команданы жеңет деп айтуу өтө эле кыйын. Албетте командабыздан ийгиликтүүбүз. Биринчи оюнубуз бүгүн Австралия менен болуп жатат. Алдыдагы мүнөттөрдө ушул жана башка спорт кабарлары. Жаңы башталган Азия чемпионатында Кыргызстан курама командасы австралиялык футболчулар менен беттешет. Башкы машыктыруучу Самат Сумалиев баштаган командабыз алгачкы беттешти австралиялык жаштарга каршы талаага чыгат. Чемпионатта Кыргызстан Б тобунда Австралия, Япония жана Вьетнам курамалары менен таймашат. Индиянын Гоа шаарында өтүп жаткан 2016 Азия чемпионатында бары болуп 16 өлкөнүн жаш футболчулары 4-4 топко бөлүнүп оюн өткөрүүдө. Айта кетсек, ар бир топтон мыкты болгон 2 команда кийинки баскычка өтөт. Кыргызстан жаштары 2-нчи беттешинде 19 сентябрда Япония менен, 3-нчү турда 22 сентябрда Вьетнам футболчулары менен беттешет. Грек-рим күрөшү боюнча Грузияда өтүп жаткан дүйнө чемпионатында мекендешибиз Мерим Жуманазарова коло медаль ээси болду. Ал кече өткөн мелдеште 65 кг салмакта килемге чыгып, биринчи беттешинде белорусиялык спортчуну утса, чейрек финалда Жапон кызынан 4-0 эсебинде утулду. Япониялык спортчу финалга чыккандыгы үчүн Мерим кийинки баскычта түркиялык балбал менен кармашып, 10 упай артыкчылык менен жеңишке жетти. Коло медаль үчүн болгон беттеште литвалык атаандашын утуп алды. Ал эми 56 кг салмакта күч сынашкан Диана Жакып кызы чейрек финалда турнирден кожо айтышты. Бүгүн 52 кг Назира Марсбек кызы, 60 кг Айбек Артыгалы кызы, 70 кг Айбери Медет кызы мелдешке чыгат. Эл аралык спорт жаңылыктардан Словениялык Александр Чеферин УЕФАнын жаңы президенти болуп шайланды. УЕФАнын баштапкы президенти Франциялык Мишель Платини иштен кеткенден кийин талапкерликке 42 жаштагы Александр Чеферин менен голландиялык 68 жаштагы Михаил Ван Пранк көрсөтүлгөн. Грециянын борбор Афинада болгон чогулушта Чеферин 42 добуш алды. Бары болуп УЕФАнын 55 өкүлү добуш берген.
Ал кесиби боюнча юрист. 2006 жылдан 2011 жылга чейин Олимпия футбол клубунда башкаруучу болуп иштеген. 2011 жылдан баштап УЕФАнын комитетинде юридикалык кабинет кызматында, ошондой эле убакта Славянан футбол ассоциациясында президент болуп турган. Ал азырынча УЕФА тарыхындагы эң жаш президент болуп турат. Европа лигасынын биринчи тур оюндары өткөрүлдү. А тобунда фаворит эсептелген Англиянын Манчестер Юнайтед командасы Голландиянын Фейнорд командасынан 1-0 эсебинде утулду. Конокто ойногон кызыл шайтандар канча аракет кылбасын ооматсыз болду. Жайкы трансфердин эң кымбат оюнчусу франциялык Погба 63 мүнөттө берген соккусу кыйшак болсо, атактуу Златан Ибрahimovichtин аракети ишке ашпады. Ал эми экинчи бөлүм аяктарында Фейнорд жарым коргоочусу Тони Вилене Дэвид Де Хая дарбазасында топту жолдоп командасына жеңиш алып келди. Ушул күнгө даярдалган спорт жаңылыктары ушулар болду. Кайрадан сөздү кесиптешimiz улантат. Рахмат. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган маалыматтардын топтому менен түз эфирде тааныштыңыздар. Программабызды толугу менен Ынтымак KG сайтынан көрө аласыздар. Келерки жумада жалаң гана жакшы жаңылыктар менен жолугушалы. Аман болуңуздар.